Бүгін 15 март 2019 жылы Москва райондық СДБК партиясының баштапқы ұйымының конференциясы болып өтті. Ал конференция 4 марттағы Политбюроның чешімінің негізінде екі мәселе қаралды. Биринчisi 3 апрельде өтүүчү съезге делегаттарды шайладык. Экинчи маселе ошол съезге сунуштарды киргиздик. Эми бул маселелердин биринен болуп, негизгилеринен партиянын мүчөлөрүнүн партиянын ичиндеги тартипти күчтүүлөтүү жана мүчөлөрдү тазалоо, тактоо маселелери которулду. Биздин бүгүнкү чогулушта 12 айыл өкмөтүнүн ичиндеги мүчөлөрдөн 2ден мүчө катышып берди. Могу Политбюрого биз ыраазыбызбыз. Дагы бир сунуш биздин Политбюрого. Бул биздин партиянын белгилери болгон 2010 чейинки келген могул жоогазым белгиси сунуштоогуну кайра суранат элек. Себеби могул квадрат 4 бурчтуу белги келгенден кийин бизде биримдик ынтымакчылык партия арасында ажырамдуулук пайда боло баштады. Бул негедир биз белги катары суранат элек жогорку Политбюрого жана калган съезге катышуучулар мүчөлөрүнө сунуш кылып, биздин сунушту Москва районунун баштапкы уюмунун партиялык уюмдун мүчөлөрүнүн сунушу тюльпаныбызды мындай айтканда жоогазымда кайрадан киргизүүнү сунуштайбыз. Ушуну колдоп берсеңиздер жакшы болмок бизге.